Урматтуу төрага, урматтуу Алмаз Акунжанович, мына жогоруда кесиптештерим айтып кеткендей, мына бүгүнкү күндө биздин антимонополия кызматы жакшы жумуш алып барбай атат окшойт. Себеби биздеги керектүү, күндөлүк керектелүүчү товарлардын баасы күндөн күнгө асман чапчы баратат да. Күндө биз бардык эле менин кесиптештериме кайрылып атса керек биздин элдерибиз. Ошону бир жөнгө салып, мына күнүмдүк керектелүүчү баягы чарбалык кирсамынан баштап башкалардын баары күндөн күнгө көтөрүлүп атат. А бирок ошол эле мезгилде биздин өзүбүздүн жергиликтүү дыйкандар өстүргөн товарларыбыз мындай баасы өтө төмөн болуп кетти. Ошо пактаны айта турган болсок, быйыл мына 80 сомдун тегерегинде гана болуп атыптыр. Былтыры 100дүн үстүндө болгон. Быйыл мына өзүбүзгө белгилүү болгондой, жанагы соляркалар баары кымбат болду. Бүгүн терген адамдардан жогорку баада берип атат. А бирок мына пакта көтөрүлбөй атыптыр. Ошол эле мезгилде элдин арасында ушундай мындай такталбаган маалыматтар жүрүп атат. Кээ бир адамдарды айтып, ушул пактаны антимонополия кылып алыптыр, мынанчадан көтөрбөйсүн дегендей кылыпчы. Ушул жөн баанын эсебинен бир башка эле адамдарга жөндөн жөн жала жабылып атат. Аны көзөмөлдөп койсоңуздар. Ошону менен бирге мына биздин кече жакында эле жаңы дайындалган министрлер эмне бирөөгө сөз берип, ана министр болгонбу, келген күндөн баштап ошо кол алдындагыларды заставить эте баштаптыр. Иштен кетесин, давай жаз заявленияңды, жемне бирөөлөрдү жумушка алып келем деп министр болгонбу. Ошондо Алмаз Акунжанович контролго алып койсоңуз. Мына кече эле энергетика министринде да ушундай жагдай болуптур. Больничныйда жаткан адамды больницадан барып туруп арызын алдырыптыр. Бул эмне деген көрүнүш эми? Ошого көңүл буруп койсоңуздар, рахмат. Рахмат, биринчи микрофон.